Салам, достор, кандайсыздар? Жаңы сайт чыгыптыр, иштеп көрөйүн деп атам. Күн сайын 100 рубль берип турат экен. Азыр 100 рубль алайлы. Мынакей, биздин балансыбызга кошулду. Өзүбүз акча да салып алдык. Акча салыш үчүн «Эсепти толтуруу» деген жерге кирип, ушул карталардан салып алсаңыздар болот. Мисалы үчүн, бул жерди басып, мындай минимальный 500 экен, «Эсепти толтуруу» деген жерди бассаңыздар, ушул Пиастрих деген кошелектон да салсак болот экен. Мисалы үчүн, кошелектон акча салып атып, «Комментарий» деген жерге бул кодду жазышыбыз керек экен. Эсеп номери ушул экен. Анан акчаны салып алгандан кийин, анакей, «Унутпаңыз» дейт, ушул жерди басып, эсепти толтуруп алат экен. Анан дагы мына QR кассалар аркылуу дагы толтура кошелектер аркылуу, мисалы үчүн, биз акча толтурсак болот экен. Минимальный акча салуу 500 рубльден өйдө экен. Perfect Money, Мир, ФК Wallet, анан ERC20, эфириум, USDT TRC20, BNB, Трон түрүндө дагы акчаларды салып алсак болот экен. Азыр эми бул жерде акча табуу ушундай экен. Мынакей, бул жердеги Farm Money деген жерди басат экенбиз. Мынакей, 5 рубль кошулду. Дагы басып көрөлү, 4 рубль кошулду. Дагы басып көрөлү. Ушундай экен. Анан акчаны чыгарганда, мисалы үчүн, мына Пиастрикке, ФК Walletке, Н банкка да чыгат экен, Оптима банкка, Бакай банкка, Виза Мирге чыгат экен. Мисалы үчүн, Н банкка чыгарганда бул жерге эсеп номерибизди, анан 3500дөн өйдө чыгат экен да. Азыр 3500 боло элек, 2% комиссия бар экен. Максимальный 85 000ге чейин чыгарсак болот экен. Мына бул жакта болсо чыгып жаткан акчалар. Анан мынакей, бул жерге кирип, суроолорубузга жоопторду алсак болот. Бул кандай сайт, аккаунтту кантип толуктоо керек, канча жаштан баштап иштөө керек, акчаны кантип алуу керек, акча алуу үчүн канча, 30 мүнөттөн 1 мүнөткө чейин түшөт экен, мен канча акча таба алам, канча убакыт бөлсөңүз, ошончолук көбүрөөк табасыз дейт. Ушул жактарын да кирип окуп чыксаңыздар болот. Анан ушул email аркылуу админ менен байланышсаңыздар болот. А бул жерден чыгып жаткан акчаларды көрсөңүздөр болот. Мынакей, бул жерден Телеграм каналына кирсеңиздер болот. Телеграм каналы ушундай экен, жаңы эле ачылыптыр, 770 подписчик бар экен. Мынакей, бул жерде окуп.